Жумушсуздуктун айынан канчалаган жарандарыбыз Россия, Казакстанга агылып эле кетип жатышат. Ал эми кээ бир адамдар 5-10 жыл окуп, 1-2 дипломду кучактаганы менен иш таппай бекер жүрүшөт. Бирок аз убакытта үйрөнүп, көп киреш алып келген учурдун майлуу сүттүү кесиптери да бар. Алардын бири чаштарач. Хасан өзү Түркиянын атуулу. Бишкекте сулуулук салондорунун биринде чаштарач кызматкери болуп иштегенине 2 айдын жүзү болду. Мен өз кесибиме берилүү менен иштейм. Себеби ал менин жашоом дейт биздин каарман. Бабамдан калма. Менин бабам да. Менин атам чаштарач кызматкери болуп иштеген. Атамдын тапкан акчасы биздин үй бүлөнү каржылоого кенен жетчү. Мен да атамдын жолун жолдоп бул кесипти тандап алдым. Кардарларымды жогорку сапатта тейлөөгө аракет кылып, чаштарын өздөрү каалагандай кыскартып берип, акчасын да алкышын да алып жатам. Учурда чаш тарачка элдин муктаждыгы күн сайын өсүүдө. Кээде кезекте турган кардарларыбызды тейлөөгө убакыт жетпей калат. Жаңы эле чачын кыскарткан Невра мырза чачын сыйпалап, жүрөгүндөгү кубанычын жашырбай, сүйүнгөн абалында рахматын айтып жатты. Чачымы кести. Өзүңүздөр көргөндөй чачымды жарашыктуу кылып алып беришти. Абдан ыраазымын. Иштеринде ийгиликтер болсун. Чаштарач кесибинин башка кесиптерден артыкчылыгы жана өзгөчөлүктөрү катары адистердин кыска аралыкта даярдалып чыгышы, алардын жумуш орду менен камсыз болуп жаткандыгы жана бул тармакта кадр даярдоо боюнча стилист Назик Жаналиева бизге буларды айтып берди. Чаштарачтын кесиби башка кесиптен айырмаланганы, чаштарачтын кесибин 5-6 айдан үйрөнүп кете алса болот. Ал эми шаар тургундарынын бир жыл ичинде канча жолу чач тегиздетип, чач тарачка кайрылгандары туурасында сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө төмөндөгүдөй маалыматтарды алдык. 5-6 жолу десем калп айтам, бир 5-6 көп болуп кетет. Бир жылда бир 10 ашык жолу тегиздетем да. Мен бир жылда 15 жолу чач кыскартам. Айында 1-2 айда 3 жолу ошондой болот. Чаштын өзүнүн дагы расписаниясы өзүнүн ирети болот. Андыктан мен бир жылда 4 жолу барам. 4 жолу барган 3 айда бирден болуп калат. Бир жылда максимум 2 жолуго, 2 эле жолу болуш керек. Бул күзүндө сабакка кирерде окуу башталат го, ошол мезгилде, анан жаз келгенде. Орто эсеп менен алганда бир жылда эркек киши 10-12 жолу, ал эми айымдар 3-5 жолу чачын тегизетишет экен. Бишкек шаарында чач тараштын акысы тейлөө шартына жараша 60 сомдон 400 сомго чейин. Ал эми учурда кандай чач жасалгалар мода болуп жаткандыгы тууралуу стилисттин кеңеши. Азыркы биздин модада более естественный прическалар келет да, чачы узун модалар. Азыркы кара чачтар уже модадан кеткен да, негизичи. Если адамдын ак чачтары ак көбүрөөк болсо, биз более светлый краскаларга метебиз. Частичная милировка деген бар, ошого милировка кылып, колорирование кылабыз. Ошолордун баарын жарашыктуу кылыш керек да, ар бир адамгачы. Чаштарач кесиби кулакка жөнөкөй угулган менен бүгүнкү күндө башка абройлуу кесиптерге караганда элдин талабын аткарууда алдыңкы планга чыгып, үзүрлүү эмгектер менен көп киреше таап жаткан кесип экендигин тастыктадык.